Кандайсыңар, кыргыз элим, эли журтум менин? Биз Москвадабыз. Москвада жүрүп, ошо бир күндө бир самолет, ошондой. Тиякта кандай эпидемия болуп атат, ошону кандай билбейсиңер? Бир самолетту бир күндө учуруп койсоңор болот го. Бүттүгүнүн ата энеси өлүп атат, кетерге дем таппай атабыз. Сооронбай Шарипович, уят эмеспи? Ошол бир самолетту бир күндө жүргүзүп койсоң, эмне болот? Кандай эпидемия болуп атат тиякта, кандай эпидемия болуп атат, канча адамды сыстап атабыз. Барсак, эчтеке жок же посольствоңор эчтеке чечпейт. Бул эмне деген шумдук? Жалаң коррупция болуп атат. Биякта да коррупция болуп атат, билеттерди сатышып атат. Кечээ Шереметьевого бардым. Шереметьевого барсам, билет сатышып атат, билет. Уят эмеспи? Ошол 80 000, 70 000 дейт. Жанында жүрөт элдер, эртеңкиге мен алып берем, 80 000, 70 000, давай деп сүйлөшүп атат. Уят эмеспи уже? Сооронбай Шарипович, мындай ойлонуп иш кылсаң, иштей албасаң, кетпейсиңби? Бул жерде эмне жүрөсүң самсалап, эмне жүрөсүң? Бер да иштей тургандарга. Иштей албаганда эмне отурасың алда тактада? Уят эмеспи? Уят, уят, сеники уят болуп атат. Бир элиңди сактай албайсың. Күнүгө ушунча ошо Кыргызстанда канча жамандык болуп атат, канча элдер сыстап атат, канча элдер бостоп атат. Посольствого келип көрчү өзүң, кандай элдер бостоп ыйлап атат, күнүгө канча адам өлүп атат. Ошону ар бири ыйлап сыстап атат. Бирден самолет берсең, уже күнүгө бирден самолет толмок. Ошко эмес, Бишкек эмес, любой жака кой бер. Ошко десең, Ошко барып, кайра учуп кетебиз Бишкекке. Бир күндө бир маалдан самолет коюп бергенге болбойбу сага? Каражатың жетишпейби? Жетишпесең, эмне отурасың ал жерде? Түш анда, түш, башкасын кой. Кереги жок андай жөн эле макулуу жашоонун. Мына менин энем өттү, жетпей калдым. Таласта врачтарың болсо, кислород дейт. Кислородпу ошол? Дем алган эчтеке жок, кислород коюп коюптур. Ошол кислородпу ошол? Эмне деген шумдук? Карабайсыңбы барып? Өлбөйсүң сен, эй катары сен деле өлүп кал мындай болсо. Уят сеники. Отурасың тактада бир столду кучактап, алың келбегендейин. Түш ал да тактадан, кереги жок сенде тактада отуруп эс алгандын. Түш дагы, орунду бошотуп бер. Ушунча канча кыргыз эли сыстап атат. Ошого бир самолетуң жокпу? Бир күндө бир самолет учура албаганда, эмнең ал? Эмне отурасың тактада, эмне отурасың, эмне отурасың? Мына бардык биз Шереметьевого, ар бирден кетип атат, жакшынакай болуп башка эмелер кетип атат, чек баардыгы кетип атат. Күндө бир самолет кетирет экен. А эмне үчүн Кыргызстанга кетпейт экен? Колуңда жокпу? Отурасыңбы? Тактаны бошотуп бер, иштей турган толтура, сенин ордуңа чек иштей тургандар бар. Бошот ордуңду, бошот дегенде бошот. Ушунча кыргыз элинин жинине тийип атасың. Сенин да энең өлөт, сенин да бир туугандарың өлөт. Жетпей калыш деген азап бул. Бүт жакта кетип атыр самолет, сен эмнеге кетпейт экен самолет? Уят эмеспи, уят? Кантип отурасың тактада ошентип уялбай? Канча эл сеники өлсүнчү, ошо самат жетип барасың. Москвага келдиң, кантип келдиң? Кайра ошо самолетуң менен алып кетпейсиңби адамдарды самсалатпай? Же мамлекетиңди бага албайсың, же өзүңдү бага албайсың. Өзүңдү бага албаган үчүн мамлекетти бага албай атасың. Бага тургандарга бошот орунуңду, кереги жок анадай иттердин. Сен итсиң, итсиң, үрүп жүргөн итсиң. Бир күндө бир самолет кетирип койгонго болот да, бир күндө бир самолет кетирип койгонго болот да, болот. Бүт жакта кетип атыр, бүт жакта. Сенен кандай кетпейт? Күйүп гана кетесиң, сенен гана кетпейт. Элдин баары самсалап аэропортто отурат, түнү менен күтүп. Ушул жерден бирөө чыгып калабы, кичине арзаныраак акча чыгып калса, кетип калалы деп отурат. Күнү түнү угат. Аны дагы уудуруп коюптурсуң. Кечээ барып баарын билип келдим, энем өлгөнүнөн кийин. Уят эмеспи ошол? Элдин баарын сыстатып коюп, жалжайып отурасың ошол жерде. Көйнөк кийип албайсың, көйнөк, көйнөк. Элиңди башкара албасаң, шымы барларга бер, өзүң көйнөк кийип алып көчөдө басып жүр. Биз чылап катындарды аэропортко барып отур, биз чылап көйнөк кийип алып. Кандай болот экен көйнөк кийип басып жүргөн эркектин ада кебетеси? Уяты жок, бети жок десе. Бетиң гана жок болду, бетиң. Элиңди башкара албаганда эмне жүрөсүң? Жесткий болбойсуң, жесткий.